Биз колдонуп жүргөн тоголок жаңгактын ден соолукка тийгизген пайдасы жана зыяндары тууралуу маалымат беребиз. Жаңгак абдан калориялуу азык. Анын 100 граммында 550дөн 650 килокалга чейин калория бар. Ал кишиге жакшы энергия бергендиктен, диетологдор аны күнүмдүк рационго кошуп турууну сунушташат. Күн сайын үчтөн жаңгак жеп турсаңыз, жүрөктүн, мээнин жана боордун иши жакшырат, булчуңдар бекемделет. Андыктан аны элдик медицинада кеңири колдонуп келишет. Курамында омега-3 болгондуктан, ал мээнин ишин күчөтөт, эс тутумду жакшыртат. Ар дайым акыл эс менен иш кылгандар үчүн жаңгак өтө чоң жардам берет. Жаш баланын сабакты жакшы өздөштүрүп, интеллектуалдык жактан өсүп өнүгүүсү үчүн күн сайын балага бир даанадан жаңгак берип турса болот. Кандагы холестеринди азайтат, андан сырткары экинчи типтеги кант диабетинин алдын алат. Эң негизгиси, жаңгак майы рак клеткаларынын өрчүүсүнө каршы күрөшөт. Кан аздыкта, иммунитет түшүп кеткенде пайдалануу жакшы натыйжасын берет. Жаңгак кишини денелик жактан да, психологиялык жактан да абалын жакшыртат, сергек жана чың кылат.